Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул Hyundai Porter 1 сатылууда. 2001 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, коробка механика. Мына, кабинанын үстүндө багажник бар. Нарашка барбы? Бар. Нарашка дагы бар дейт, кошуп берет экен. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору жакшы абалда. Салонун көрсөтөйүн. Спальныйы бар, магнитола, кондиционер бар. Чуркаганы 508 400 километрди көрсөтүп атат одометринде. Так, эми маалымат кагазын дагы бир сыйра көрсөтөйүн. Мынакей, телефон байланыш номерин айта кетели. Могу сызык кызыл сызылып турган эмес, астыдагы 222 24 09 88, ушул ээсинин байланыш номери болот. Баасын айталы, канча болуп калат? 700 000 сом кеми бар дейт. Мотор, коробкалар кандай? Жакшы. Документтер жагынан эле жайында болсо керек, э? Өз жайында дейт. Дагы айта турган сөздөр, башка сөздөр деле жок. Алмашуу, бөлүп төлөө жолдору барбы? Бөлүп төлөө жолдору жок. Наличка. Бир гана нак акчага сатылат, э? Бир эле ручной иштебейт, калган жери. Бир эле ручной эле иштебейт, калган жери баардыгы иштейт, норма дейт. Анда азыр ошол жогорудагы айтылган номерге чалыңыздар. Эгер биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасында суроолор пайда болсо, толук маалыматты ээсинен сурап билип алсаңыздар болот. Жактырсаңыздар, сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Айтмакчы, кайсыл жакта болот бул? Эме, Ошто Каратайда болот. Ошто Каратай айылында болот экен. Жакшы. Так, башка сөздөр жок дедиңер, э? Болду. Биздин канал аркылуу да сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Унаа базарында туруп алып, ал үчүн биздин байланыш жана WhatsApp номерибизге байланышып, 701 118 118ге кылсаңыздар, биз жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.